Окумуштуулар эмне үчүн кумурскалар жер астына каткандан өсүмдүктөр өнүп чыкпайт деген суроонун үстүнө илимий изилдөө жүргүзө башташкан. Алар көптөгөн изилдөөдөн кийин дан ортодон экиге бөлүнсө, өнбөй турганын байкашат. Кумурскалар дандарды чогулткандан кийин экиге бөлүп коюшат, ошон үчүн өнбөй калат деп ойлошот. Бирок кызыктуусу, айрым дандар экиге бөлүнсө да өсүп чыкканын көрүшөт. Көп өтпөй кумурскалар данды төрткө бөлүп сактаары да белгилүү болот. Бул окуяга таңыркаган окумуштуулар данды төрткө бөлүп эксперимент жүргүзүп көрүшөт. Бул ирет чын эле эч бир дан өнбөгөнүнө күбө болушат. Бул кумурсканын көптөгөн жөндөмдөрүнүн арасында бир эле жөндөмү. Ошентип, кумурскага мындай жөндөмдү тартуулаган Кудайдын чебердигине ынанбаска арга жок экенин байкалат.